Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 18-ноябрь 2022-жыл. Ош областына караштуу Өзгөн районунун Большевик айылында мына ушул ат сатылат, туугандар. Ат боюнча бир катар маалымат берип кетели. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Бул аттын жашы, туугандар, жазга 2 асый болот, 2 асый ат болот, туугандар. Аттын улагы гарантия, улагы бар. Андан кийин ишке дагы, араба, кош, баардыгына кете берет. Өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар баа бересиздер. Экрандагы номерлерге байланышасыздар. Байланышып, дагы да маалымат алып, барып ошол жеринен дагы көрүп алсаңыздар болот, минип көрүп. Азыр мына көрүп турасыздар, бурумдарын дагы көрсөтүп атат. Бурумдары дагы жакшы, басыктарын дагы көрсөтөбүз. Өзүңүздөр дагы бир көрүп, ден соолугуна жооп, туугандар. Казыктарын да өзүңүздөр байкап, туяктарын, басыштарына карап баа берсеңиздер болот. Ден соолугу таза. Бул аттын баасы 220 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Андыктан ушул экрандагы WhatsApp связь номерине дагы байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Андыктан ат издегендер, бир туугандарыңыз эгер ушундай ат издеп, атка кызыккан бир туугандарга дагы ушул видеону бөлүшүп, жазга андан кийин колдоо иретинде биздин каналга бир гана лайк басып коюңуздар. Иши бар. Бүгүн биз Большевиктеги ат боюнча силерге көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер каттала кетиңиздер, туугандар. 100%. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.